Arça Beşikçak'ta Dayır Eke degen bar. Allah razı olsun. Bultır Narınga ile men safarga birge çıkkanbız. Ошонтип ал жерде арак ичкен үй бүлөлөр көп экен, аялы күйөөсү менен жатып алып ичишет экен да көрсө. Анан токтотуп, кымыздан берип отуруп, кымыздан берип отуруп, үйүнө барып жардам берип отуруп, анан баягы аялы кишинин жан дүйнөсү баары бир таза болот. Мен боорум ооруйт да. Жетим кыздарды көрүп калсам, көчөдө оор мындай бир түйшүк башына түшүп калган аялдарды көрсөм, өзүмдү аябай күнөө көрсөтөм. Анткени биз биринчиден мусулманбыз. Эңгичиден Алла Таала ушул Кыргызстан мамлекетин жараны кылып койду деме? Кудайдын каалоосу. Демек менин кемчилигим деп эсептейм да. Ар бирибиз ошондой сезим туйгу болуш керек. Анткени кыз ал атасынын эле бүлөсү эмес, ал жалпы биздин элдин мусулмандардын намысы бир тууган. Эсиңиздердеби? Кыздын намысы зина эмне үчүн арам дегенде, бул жерде коомдун акысы бар. Бир кыздын кадыр баркы, баягы авторитет кадыр баркы, аброю. Бул жалпы элдин жүзү болот. Ушинтип кабылаш керек. Бир кыз кордолуп атса, а, болуптур, Атенес тарбия бербептир деп кол шилтеп өткөн адам күнөөкөр болот. Албетте, биринчи кезекте Атенес, кийин жалпы коом күнөөкөр болот. Неге? Атенес эссиз чыгып калыптыр. Атенес түшүнбөй аттыр. Неге биз жардам бербедик? Эмнеге биз кош көңүл болдук? Кыяматтар бирибиз жооп беребиз. Неге сен кош көңүл болуп ошондо өтүп кеттиң деп? Жок дегенде дуа кылышыбыз керек. Кыздарыбыз кордолбосун. Кыздарыбыз ошол убакта жанагы батышчылдардын сөзүн угуп, алданып, алар күйбөйт биздин кыздарыбызга. Açık alaytalı. Güybeyt alar. Alar tezgirince bizim kızların namıssız, şerminde olup kalıyorsun alay. Kızlarımız korup olmasın. O, bunun ten salmaktoluk gerek. O şöyle şurada canağında başçı olup, erkekler göz gülbe, özünün kariyerim, menin kariyerim, anan kariyerim de yeni hukukundan da acırap yeni bol albay. Güyosun da göz gülbe yemez. Ayal kişim de orta, kökürek, cürek, cakım, bir sıyda orolgan olsun da buyursa. O şöyle her biri salımız buluş gerek. Her biri. Özgöçü kız kişinin.